Бул болсо калыптелет. Бул чоң атам жасаптыр экен. Чоң атам иштетип, атама калтырып, атамдан мага калгалы да 30 жыл болду. Бул 100 жылдан жогору тарыхка ээ. Бул уюл чынар теректен жасалган аспап. Бул кыргыз баш кийим жасашта бирден бир кем болбойдуган. Буну ата бабаларыбыз мурунтан иштетип, мындан кийин кыргыз улуттук баш кийиминин жоголуп кетпестикке бизге калтырган бирден бир мурас деп эсептелет. Азыр да мен ушундай атып эле тутуп келе жатам буну. Бул аялдардыкы, мынакей, аялдар кийип алса, өтө сонун, мынакей. Абышкам экөөбүзгө 38 жыл болуптур турмуш курганы. Эми алдыңкы аялдар байрамында мына такыяны тигип бердиң эде, башымдан түшүрбөй ушундай кубанып кийип жүрөм. Ысык суук башыбыздан өткөздүк экөөбүз. Ушу кылган өнөрүңө да кубанып жүрөм мен. Колумдан келгенин мен да каралашып жатамын. Рахмат. Эми менин колумдан келип турган такыяңды мен ушунчалык тигип, бир такыя сага кийгизип берсем болобу? Ал болуптур, кубанган эле болсоң.